Бүгүн 10 март күнү Бишкектеги тойканалардын биринде Аваз Акимовдун сүйүктүүсү Эрчи Айдана Деканын кызы узаты тою өтүп жатат. Тойдун башталышында алгач залга Аваз Акимов кирип, артынан Айдана Деканы атасы алып кирди. Андан соң Акимовдун апасы Айдана Декага сүйкө салып, ак батасын берди. Тойго даярданып жүргөндө көп байкалган эмес. Бүгүн жүрөгүмдү күлдөп согуп, башкача толкунданып жатам. Бул албетте кубанычтын сезимдери. Жакшы көргөн адамыма турмушка чыгып жатканыма бактылуумун жана бардык кыздарга ушундай бакытты каалайм, дейт Айдана. Айдана Деканын колун Аваз Акимов чогуу өткөргөн концертте 14 февральда сахнадан сураган. Эрчи Данияр Эрматовдун Ош шаарында өткөн жеке концертинде 7 жаштагы Барсбек чоң сахнага биринчи жолу чыгып кыялы орундалды. Анын апасы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова уулу жана анын кызыгуулары тууралуу айтып берди. Айтымында Барсбек ырчы Данияр Эрматовду кумир тутуп, ырларын жаттап, чач жасалгасынан тартып кийинүү стилине чейин окшошууга аракет жасайт. Негизи үйдө ырдап билеп эле жүрөт. Даниярдын чыгармачылыгын жактырып, ырларын аткара берет. Ал концерт коюп келет дегенде эле мен да барайын, дуэт ырдайын деп жүрдү. Балага көз тиет алып барсам туура болобу деген ойдо эрчиткен эмесмин. Концерттин экинчи күнүндө аябай каалоосу чоң экенин билдирди. Баланын мындай кыялына да кол шилтеп кое албайт экенсиң. Салондон чачын дал эле кумириндикиндей жасайт. Атып кийимдерин да окшоштуруп кийип, жолдон гүл алдыртып, өтө даярданып барды. Атасы макул болгондон кийин чоң сахнага чакырдык, деди Каримова бул тууралуу. Ошондой эле ал Барсбек сахнага чыкканда мынчалык образга кирип ырдайт деп күтпөгөнүн кошумчалады.